12 апрельден 13 апрельге караган түнү Жалал шаарындагы Борбордук базарында өрт чыгып, анын кесепетинен 50-дөн ашуун соода күркөлөрү күйүп кеткен. Бүгүнкү күндө алардын айрымдарын эске алганда дээрлик баарысы калыбына келтирилип, соода иштери кызуу жүрүүдө. Өрт болгонуна бир айдан ашуун убакыт болгон менен айрым соодагерлер дале ишин баштай албай турат. Муну сатуучулар каражаттын жоктугу менен түшүндүрүшөт. Анткени мындагылардын көпчүлүгү насыя алып соода жүргүзүп келишкен. Бул жерде бизге жардам бергендер, базардагылар жардам берди. Адамдар өздөрү пул топтошуп берди. Нормал акча беришпошулар, кылыштан калганы өзүбүз кылдык. Анан калганы вариант алып келдик. Таныш билиштерден бардыгын. Аппел ошентип мына жерлерди жапты. Муну энди ишке салып алды Кудайга шүгүр. Бар жакты нерсе аппелебиз барып туруп жүрдүм. Мына жакта таныш билиштерден аппел алган мындай сатып туруп, алар акчасын берип калган пайдасын өзүбүз мына кылабыз. Муниципалдык базардын жетекчилиги күйүп кеткен соода түйүндөрүнө материалдык жардам көрсөтүлбөгөнүн ырастады. Бирок калаа жетекчилиги менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын кошумчалады. Эгерде берилген сунуш колдоо тапса, соодагерлер 6 айлык ижарадан бошотулат. Кече киришибиз керек эле, кече саат 6:30-7:00 чейин күтүп отурдук. Жет анан баягы коза чарба калды, өзү тутунду. Эти бүгүнгө катып койду. Бүгүн да ошо документтер даярда ошо. Сурап хотя бы 6-7 айга коюп бергиле биз сурап атабыз да. Аталган базардын муниципалдык бөлүгүнөн жыл сайын 13 миллиондон ашуун каражат чыгар казынасына түшөт. Деген менен ижарачы соодагерлерге жана кардарларга жеткиликтүү шарт түзүлбөй келет. Анткени буга чейин күйгөн базарда жаан чачында тамчы өтүп, тургундарга бир топ түйшүк жаратчу. Эми минтип кырсыктан кийин жаңыртылган базарда бул көйгөй дале эске алынган эмес. Мындай жашынакай кылып үстүлөрүн жаап, мисалы канчалаган адамдар кирет. Суу болушпайт, өздөрүндө эле эмес жакшы. Ошо мурун калыбына келтирбестен эле мунун общий жашынакай кылып эле баягы россиянын эмесиндей кылып деле жаап койсо болмок, жакшы болмок. Талапка жоопкерчиликтүү базарларды кылбай атышат. Эптеп эле колдон өтөр үйгө жетер кылып жасашып атат. Ошону любой дурак эле акылы жетип атат. Кандай кылып жасаганды ошол павильондорду жасап бийиктетип, ошол талапка жоопкерчиликтүү кылып, ушул мына пожарныйлар кире турган кылып жасаса кененирээк кылып. Борбордук базарда өрт коопсуздугу сакталбаганы боюнча тийиштүү кызматтар бир канча жолу эскертүүлөрдү берип келген. Бирок андан эч кандай жыйынтык чыгарылган эмес. Анын арты кырсык менен аяктаса да дале өрткө каршы көлмөлөр курулбаганы өкүндүрөт. Көлмөлөр боюнча, гидранттар боюнча мынакей, бул боюнча мынакей биздин жергиликтүү шаардык бийлик иштеп жатышат булар боюнча. Вот соода департаментинин жетекчиси иштеп жатат. Шаардык бийликтин азыркы актуу жетекчиси Темирбаев иштеп жатат. Ушулар боюнча аракеттерди жасап атышат. Пландарын түзүп, гидранттарды орнотуу боюнча. Эске салсак, өрттүн кесепетинен базардын 1280 квадрат метр жери күйүп кеткен. Адистердин алдын ала эсептөөлөрү боюнча материалдык чыгым 30 миллион сом деп болжонгон. Кырсыктан бир айдан ашуун убакыт өтсө да, анын так себеби аныктала элек. Ал эми милиция кызматкерлери 238 беренинин биринчи бөлүмү өрт коопсуздугунун сакталбашы боюнча кылмыш ишин козгогон. Учурда тергөө иштери улантылууда. Кабылбек Көчкөнбай уулу Шайыр Зайырбек уулу Жалал ат шаары. Thank you.